калды дейт. Манас багымдатка азан айтып атканда, багымдаттын убагын таңгылайып атканда, таңга жарык атканда, бир нерге чачканда деп, багымдатты ушунчалык кылдат сүрөттөп берет. Ал эмес Манас мазарга адамдар сыйынып, чүпүрөк байлап атканда, мазарды барып тегиздей берет. Мени Арабаев университетинде Манас таануу институтуна чакырышты, бир саат лекция окуп бериңиз деп. Анан мен даярданып бардым. Анда мен мүмкүнчүлүк кетирбейм, дароо барыш керек. Барсам, отурат Манас окуп аткандар. Анан ошентип Манас атабыз, Аллах рахматы, ыраазычылык болсун, Манас оолуя деп айтып келип эле, Манас ширкке каршы күрөшкөн десем, кантип дейт. Мына дедим, Манас келип туруп, ошол мазарлардын баарын кыйратып, анткени адамдар мазарга сыйыныптыр, бир кудайга сыйын, бир Аллага сыйын деп, мазарды тегиздеп жиберген экен Манас десем, ой, кудай, тобо, ушунча Манас окуп билбеппин дейт. Мен айттым: Манасты менин көзүмөн оку сен, кичине акыйда болсо билесиңби, ыйман болсо билесиң.